патриоттук менен улутчулдуктун ортосунда абдан терең айырмачылык бар биринчиси мекенге болгон сүйүү болсо экинчиси башка улуттарга болгон көрө албастык деп айтып коюшат экен саламатсыздарбы бүгүнкү берүүбүздүн коногу тарых илимдеринин кандидаты коомдук жана маданий ишмер жазуучу акын публицист баяз турал мырза болмокчу саламатсызбы баяс мырза саламатчылык жогоруда айткан ойго кандай карайсыз патриоттук менен улутчулуктун айырмасы абдан терең чоң дейт патриот деген сөз бул кыргыздын сөзү эмес биринчиден ошондуктан мунун так бир котормосун айтыш кыйын Бірақ аны бол жолды, мәнісіне қарата котормолоп ушу совет мезгілінде өте көп қолданылшы, сөз ошол мәнісіне қарата кийинки учурларда аны атуул мекенчил адам дегенде ушундай қотормолып жүрүшөт патриот деген сөзді. ал эми деген улутчул эле деген сөз бирок улутчул деген сөзді орыс тіліне, же болбосо орыс тіліне европадан келген сөздерге қарай которсок анда бір нече сөз болып которулат Мысалы, орыс тіліндегі национализм деген сөз дагы улутчулдук деп которулат нацизм деген сөз дагы деп которулат шаунизм деген сөз дагы улутчулдук деп которулат бе, біз? орустун бир нече сөзүн біз бир еле сөз менен түшүндүрүп атабыз да эми мына мисалы үчүн мындай бар да ушул сөздөрдүн баардыгын биз эмне кайсы темада сүйлөшүп атсак ошол темада айтылып аткан сөздүн же болбосо сүйлөмдүн маанисине карай колдонушубуз керек мисалы биз биз эки түрдүү сүйлөгөн сөздү айталы орус тилинде бир эле сөз менен сүйлөйт ата деле өзүнүн жарын деле сүйгөн жарын деле мен сени сүйөм дей берет я тебя люблю дейт ата деле мен силерди сүйөм дей берет или я вас люблю туурабы бир эле сөз менен люблю деген сөз а кыргыз ошону сөз менен түшүндүрөт ал сүйөм деген сөздү өзүнүн түбөлүктүү жарына гана айтат же сүйлөшкөн кызына карата айтат аны да көрүнгөн жерде айта бербейт ошондой бир өзүнчө бир интимный бир учурларда гана айтат ал эми ата энеси мен силерди жакшы көрөм деп айтат эч качан ата энеси сүйөм дебейт кыргыз тилинде андай сөз такыр колдонулган эмес бирок тилекке каршы кийинки кезде жаштар колдонуп и андан ең жаманы журналисттер кээде ошондой колдонулуп кетип атат бул өтө туура эмес бул тилдин бузулушун көрсөтөт да дал эле ушул орус тилинде бир нече сөздөр менен айтылган сөздүн өзү кыргыз тилинде бир эле улутчулдук деген сөз менен эле түшүндүрүп атабыз эми эмне үчүн мындай болуп атат себеби национализм деген бұл мындай жакшы маанисиндеги эле улутчулдук өзү негизи бул керек ар бир улуттун сакталыш үчүн бир улутчулдук сезим болуш керек бир жарандарында эгерде өзүнүн улутун сүйгөн өзінің ұлытын бағалаған, қадыр барқтаған өзінің улутун мындай бір қызмат қылған кылган билген таанып билген ошондой сезім бол болса, анда ал улут сакталбайт да анда эгер ошол улуттун ар жараны өзінің эле көр тирилиги қара башы кара жашай бере турган болсо улут сакталбайт анда ал улут ар качан ар кайсы убактарда болсун мамлекет начарлаганда чачылып кетиши мүмкүн улутту улутчулдугу күшті улутчулдук сезімі күшті жарандар адамдар ошонун атуулдары сактайт уулдары кыздары сактайт экинчи насизм деген бул ошол улутчулдуктун бир ашкере көрүнүшү жаман маанисиндеги улутчулдук да мына ушу бизде болгонбу бизде кыргызда бул деги болгон эмес кыргызга мындай нерсе мүнөздүү эмес эгерде кыргызда ошо насизм деп европалыктар түшүнгөн орустар түшүнгөн ошо сөз болсо анда бизде ошондой сөз кыргыз тилинде да айтылмак андай жаман маанисиндеги сөз болгон эмес Нацизмде бул өз улутун көтөрүү башка улутту басынту деген сөз жатат вот көрдүңүзбү жанагындай жакшы маанисиндеги улутчулдуктан мунун айырмасы бар шаунизм деген бул таптакыр эле өзүн дүйнөдөгү өзүнүн елі эң мыкты эл эң мыкты улут эң байыркы улут ал эми калгандары анын алдында кызмат кылышы керек бул улут дүйнөнү бийлеши керек деп ушундай түшүнгөн шаунизм даа мына бул сөз бул дагы кыргыздын менталитетинде эч бир чыгармасында эч бир макал лакаптарында мындай сөз жоқты демек кыргызда мындай сезим болгон эмес ошон үчүн ошо шаунизмди түшүндүргөн кыргыз тилиндеги сөз жок кыргыз тилинде жакшы маанисинде улутчулдук болгон мына мисалы айталы эң мисал түрүндө айталы мына манас атабыздан баштайлычы манас атабыз кыргыз ең эң улутчул ең мұқты улутчул и ар бир кыргыз үчүн үлгү болгон адамдын образы да мына манас атабыз жашынан эле баштап өзі эрезеге жетіліп өзі Қырғыз екенін білгенден кейін. анан жана кырк чилтенге жолукканда ал айтат да сен Қырғызды сактоо үшін жаралғансың, сен атайын бір миссия менен жаралған адамсың а биз дайым колдоп турабыз сен ошон чилештерсе де нерседен коркпогонун Құдай сенің ақыл есіңе эмнени салып эмнени туура деп эсептесең ошоны коркпой жасай бер алдыңда душман болсо коркпой качырып кіре берді. Біз сені қолдап колдоп сен качан бір ажалың жеткенде өлесің. аға чейин сен өзіңді миссияңды аткармайынча өлбөйсүң дейді. Бұл ушундай миссия пайгамбарлардын алдында болот да мына манас ошо пайғамбарлық бір миссия бар ал қырғыз елін чашылып кеткен қырғыз елін қайра жыйноо үшін бузулуп калган кыргыз мамлекетин кайрадан түзүү үчүн баягы азайып калган улутту көбөйтүү үчүн үзүлгөндү улоо үчүн бир миссия менен жаралган адам ал манас эпосунун өзүндө айтылып турат айтылып турат э ооба сиз азыр баяс мырза сиз азыр мындай жакшы бир түшүндүрмө айттыңыз да лингивистиканы тили менен өзүбүздүн биздин бир улуттук тилдин өзгөчөлүгүндө кээ бир сөздөрдүн башкача мааниде айтылышы башка элдердин бир башкача бузуп кабыл алуусу сыяктуу болуп атат да дагы бир жакшы ойду айтып атасыз деги эле бизде шабунизм же болбосо улутчулдук деген мындай бир ашкере ашкере улутчулдук болгон эмес сезимибиз жок себеби андай сөзүбүз да жок деп айтып атасыз да эгер андай болсо ошол лингвистиканын атасы деп коебузбу же эң башы кыргыз алфавитинин эң башында турган түзүүчүлөрнүн бири түзүүчүсү Қасым Тыныстанов убагында улутчулдук деген күнөө менен ато атышкан да туурабы отуз жетинчи жыл андан кийинки искак раззаковду деле абдыкерим сыдыковдор ишеналы арабаевдер Бұл абдан көп бүт мындай күнөөлөр пайда болот деп ойлойсуз от мен сага азыр манас атамдан баштаганыбыздын себеби мен ошондон бери карай келеатканмын да мен ошо жанагы сөзүмдү аягына чыгарып коеюн бир эки сүйлөйм вот манас атабыз эң бир улутчул чыныгы кыргыздын бир үлгүсү да бул деген жылдар бойы қырғыздар өзүнүн эр азамат ерке уулдарын ушул манас атабыздын образы менен тарбиялап Қыздарын да кыздарын каныкей апабыз айчүрөктүн чийирди апабыздын образдары менен тарбиялашкан Бұл эталон да өзі, қырғыз үшін. Қырғыз адамы қырғыз еркегі қандай болуш керек дегенде биз манас атабызды айтабыз алманбетті, қошойды, төштүктү же болбосо чубакты э же болбосо кийинки эр табылды эр солтонай эр таргын кечеги эр чейинки баатырларды акылман бакай атабыз сыяктуу акылман адамдарды айтабыз да мына ошондо манастын улутчулдугу мына манасты да күнөөлөп улутчул деп бир убакта манасты жок деген орустун шабунистери кпсстин идеологиясын бурмалап жүргүзгөндөр ошентишкен да манас ал улутчул ал жалаң эле кыргызды ойлойт ал кыргыздан башканы ойлобойт анан ал байманавтын тоқымы ал хандын бұл бул таптың таптын өкүлү ошон үчүн манасы жок кылышыбыз керек деп Бір уақыттарда ошондой идеология жүргенде. да туурабы башыбыздан өткөн да элүү анан ушу болот юнүсалиев академик Мухтар ауезов сияқты чоң улуу залкар адамдар Қырғыздың ұлтшыл интеллигенциясы бірігіп атып анан кийин ошо манасы сақтап қалған. Біз бүгін бүт дүйнөгө ушул манасы бетке кармап сыймыктанып отурабыз эми жанағы сен өзүң айткан абдыкерим сыдыков ага чейин төрөкул деген жигит болгон жаш кезинде ошол муну изилдеп жүргендер айтып жүрүшөт ленлин мен менен эң биринчи жолуккан адам деп мына ошол қырғыз мамлекетин түзүү идеясын ошол төрөкул жанузаков айткан екен. андан кийин муну ишке ашыргандар абдыкерим сыдыков ишеналы арабаев қасым тыныстанов жусуп Абдурахманов, Орозбековтар мына ушулар болған. мына ушуларды өзүң білесің, тарықта тұрады. Біз алыс барбайлы тарыхта ушулардын баардыгы улутчул пантүркчүл пантуранчыл деген айыптар менен ушул бүтін репрессия кеткен отуз жетинчи жылы эми мын мисал үчүн манас атабыз болбосо кыргыз эли чогулат беле жыйналат беле кыргыз мамлекети түзүлөт беле демек улутчул адам керек экен да манас атабызга окшогон улутчул адам керек экен бирок манас атабыз жерде ал мынтип айтат у қымбатым кымбатым ел үшін, үчүн асыл жер үчүн туылбай тунай чөгөйүн тирүү жүрбөй эле мен ошону топтобосом эл кылбасам ата бабамдан калган жерді кайра кайрып албасам мен анда эркектигим кайсы деп өзіні ант берип атат елдің алдында Бұл бул та, да азыр сөз сүйлөсөң эле мына улутчул дейт да бирок ошол убакта бул элге кызмат кылуу жөнүндө айтып атат өзүнүн эли үчүн күйүп жанып атат бирок ал өзүнүн элин өйдө көтөрүп башка элдердин баарын кырып жоеюн басайын деген сөздү айткан жери жок та. и деги эле манастын башынан аягына чейин андай сөз жок кытай менен урушуп аткан учурда да кытайды баалап турат кытай деген кылым эл кытай бузулганда кылым бузулат дечү эле деп Бірок баяғы душмандашкан ел болғандықтан, ошону бағалап душмандашып урушка барып атат душманын да бағалай білген. душманын баалаган да ал душманын баалаган бірок арғасыз өзүнүн мамлекетин сақташ үчүн улутту сактап қалыш үчүн өзүнүн эркиндигин көз карандысы сақташ үшін, Қытайға жоортуга кетип атат себеби алардын малын айдап түйлер басынтып атат да ошондо күч алып турганда барып бір талкалайын деп атат анан қалғанында дагы көрө жатарбыз а болбосо ал келіп, бұны талқалағаны турат

егер ушу балдар болбогондо биздин мамлекет түзүлмөк емес. мына бизге кээ бир бұрмалағандар айтып жүрші. кыргыз мамлекетин орустар түзүп берген деп эч качан орустар түзүп берген эмес эгерде могул адамдар улутчул туранчыл деп аталып кеткен адамдар болбогондо түзүлмөк эмес анткени түркстан аэсри болуп баардыгы ушул орто азия мамлекетин бир эле мамлекетке бириктирип койгон москва ошол уақтарда мисалы россия федерациясы болған. Прибалтика федерациясы болгон закавказский федерация болгон ошондо мына ушул жерде Орта азияда борбор ташкент болгон Туркстан ас он 18 жылы түзүлгөндө Аны ошондо булар да айткан ой бизде біз, дагы бир нече улуттардан турабыз а үчүн биз федерация эмеспиз биз өзүбүздүн конфедерацияны түзөлү деп москвага маселени коюшкан маселе койгондо москванын башы ооруганбывот мына ошондо жанагы орус шабунисттер отуруп алып Бұларды федерацияга бириктирсек бул келечекте россияга коркунучтуу болот себеби булар байыртан империя түзүп мамлекет түзүп келген элдер көчмөн элдер булардын жоокердик духу али сакталып өлгөн жок булар бизге убактылуу башы ийгени менен азыр буларды кандай болсо дагы башкарыш үчүн демек бөлүп жарыш керек байыркы формулага салышкан да принципке салышкан эгер бириктирсек эртең булар бизден бөлүнүп чыгып кетиши мүмкүн өзүнчө социалисттик болобу капиталистік болобу бириккенден кийин чоң күш болот алар москваны тоготпой коюшу мүмкүн деген алар кавказ элдеринен корккон эмес прибальтика элдеринен да дал ушул орто азия элдеринен коркушкан анан ошону керек дегенді айтқан. Бұларды федерация түзүп бербейли Бұларды өзүнчө бөлүп шығарады, республикаларды мына ошондо анан кийин москвадагы идеологдор анан бүт он беш республикага анан бөлүшкөн прибальтика федерациясын жок 3 республиканы кылышкан Закавказ федерацияны жок кылып анан кийин бир топ жанагы республикалар автономный республикаларды түзүшкөн Аны түркүстан аэсрин анан бұлар а дегенде жойбойт ичинен кыргыз аэсри деген ат менен казактарды бөлүп чыгарышкан 20 жылы ал 24 төртүнчү жылга чейин кыргыз деген ат менен жашап турду түркмөн аэсри болгон өзбек аэсри а орто азияда эки байыркы элге мамлекеттүүлүктү берген эмес орустар төрт жылга чейин берген эмес а ошол убактарда кыргыз интеллигенциясы и тажик интеллегенциясы біз да москвага маселе коюп турушкан биз деген байыркы элдербиз биз деген улутпуз өзүнчө бизге да мамлекеттүүлүк бергиле жок дегенде автономия область бергиле депчи бул маселени москва укмаксанга салып булардын тагдырын чечүүнү өтө кечеңдетишкен мына ошондо абдыкерим сыдыков башында бул бактада төрөкул жанузаков өлүп калган ал орустарга нааразы болуп москванын идеологиясына нааразы болуп кийин басмачыларга кошулуп кеткен орустарга каршы согушкан бул жөнүндө биз ачык айтпай жүрөбүз а негизи ушуларды ачык айтып биздин кыргыз үчүн да орус үчүн сабак боло турган кылып айтышыбыз керек а мына ошондо дал ошол идеяны абдыкерим сыдыков ошондо ташкентте аппаратта отуруп иштеген ал жерде анан отуруп иштеп анан айткан биз өзүбүздүн мамлекетти түзбөсөк болбойт деген ал жерде казактар менен өзбектердин ортосунда да бир сүйлөшүүлөр жүргөн алар ошо кара кыргызды эки бөлүп алуу жөнүндө түндүгүн казактарга кошуп себеби казактар кыргыз аэстр деп аталып турган өзбек аэстр түштүгүн өзбекке мына ошондо чыныгы кара кыргыз тоолук кыргыздар эки бөлүнүп жок болуп калыптурган ооба мына ошону абдыкерим сыдыков абдан жакшы түшүнгөн ал уккан ошо жерден бул оозеки сакталган бизге жеткен маалымат да мен бир эски бир чоң кызматтарда иштеген аксакалдардан уккам ошол абдыкерим сыдыков жөнүндө сүйлөгөндөвот өзүнүн кулагы менен өзүнүн кулагы менен ошол кишилерден абдыкерим сыдыков менен бирге иштеген кишилерден угуп абдыкерим сыдыков бул жактагыларга анан кийин тапшырма берген ишеналы арабаевдар жусуп абдырахмановдор бул жакта турушкан ошондо тапшырма берген эч кандай макул болбогула себеби бул жерде кудайкулов деген рахманкул кудайкулов деген бир кудай урган чыгып кеминден чыккан кедей кембагалдар кошунун төрагасы болгон ал дал ошол биз монгу кыргыз казактар биригип бир эле мамлекет бололу күчтүү мамлекет болобуз ал аларды кыргыз деп аталып турбайбы алар тала кыргыздар биз тоолук кыргыздар деп анан ушундай үгүт насаат иштерин жүргүзгөн ага интеллигенциянын көбү ээрчиген себеби мындай караганда туура болуп атпайбы кыргыз казак биригип алып чоң мамлекет курсак жакшы болот да а бирок ошол убакта түштүк кыргыздар бөлүнүп кала турганын ал айткан эмес да а аны түшүнбөй нар жактагы саясатты көп кыргыздар ээрчиген а мына ушуну абдыкерим сыдыков башында турган улуттук интеллигенциянын өкүлдөрү буга каршы чыккан биз өзүбүздүн мамлекетти түзүшүбүз керек анан кошулсак алар менен федеративдик түзүлүштө кошулушубуз мүмкүн деп анан мына ошондой эки сыдыковдун тобу жана кудайкуловдун тобу дегеннан экөөнүн ортосунда карама каршылык чыккан да мына ошондо москва кыргыз мамлекетин өзүнүн түзүүсүнө тақыр жооп бербей койгон қатқа Бұлар москваға телеграмма салышкан қат жазышкан уруксат берүү өзүбүздүн мамлекетти түзүү автономный область түзүү жөнүндө бечкур дегенде ошону даже уруксаат бербей унчукпай коюшкан да мына ошондо түркүстан аесринен абдыкерим сыдыковдор уруксат алган алар айткан да силер ошо түзүп макулдугун беришкен дал ошого таянып туруп анан курултай чакырып жиберишкен Құрылтай Москваның ұрықсасыз. Құрылтай шақырып жүйеріп тұр, онан ұшыл жерді Құрылтайда Қарағырғыз Толу Афтороны обласы түзілді деп жариялашқан. Бұл 1922 жылы 3-4 иынды олған бұл өзі. Кейді 3-4 кейде 4-4 иын деп тұрат. Ошыл уақта календардық кішін айрым болса керек ол. Ана мұны ошыл мамлекет түзілді деп жариялап, ана ал жерде Сыдықыптың тоғы менің ғудай құлыптың тоғы қызматталашып, урушуп кетишет мушташ болот анан ошого таянып алып анан кийин кудайкуловдун тобу эшикке чыгып алып бул совет бийлиги деген пролетарлардын бийлиги болчу силер байманаптын тукумусуңар дейт анан дал ошондой телеграмма салат москвага мына де, силер совет бийлиги пролетарлардын бийлиги кедей кембагалдардын кулдардын бийлиги деп беле а мына бизде кыргыз мамлекети түзүлдү бул жерде жалаң байманаптын балдары келбеді бизге бийлик бербей қойды дейт чынында карасак абдыкерим сыдыков да баймановтын баласы болған. жусуп Абдурахманов, ишеналы арабаевдер бірақ бұлар білімді адамдар болушкан да бирөө орус мектебинен окуган бирөө медреседен арабайв медреседен окуган уфадан оқып келген абдыкерим сыдыковтор тузен мектебінен окушкан Бұлар білімді алғашқы кыргыздын ақ сөөктөрүнүн ичинен шыққан білімді интеллигенция болгон булар өзү ұшылар ушулар мээсинде жоап керчілігін алып өз үстін улутту сақтап қалыш үшін ұшыл қырдағалдан пайдаланып үсті түзіп қалалды деп бұлар башын канжыгага байлағанда. алар билген емнеге баратканын бірақ Ошоға улуттун алдында жоопкерчилигин сезишкен а тиги кудайкуловдун тобунун алдында бийликке жетүү гана маселеси турган ала алар ушул кырдаалдан пайдаланып кедей камбагалдар биз да барып бийликке жетелы да мына бай манаптын тукумун деп болгону ошол болған и чынында кийин процесс дал ошондой болуп уланган сиз азыр абдан жакшы мындай тарыхый маалыматтарды айтып атасыз менимче муну көрүүчүлөрдүн көпчүлүгү билбейт болуш керек бирок абдан биздин кыргызда бир биз акылман элбиз да айрыкча могу сөзгө келгенде бизде бір жақсы сөз бар жыгачты кырккан балтаның сабы дагы жыгач эми бұл сөздің қаншалық деңгейде шындық екені мына сиз өзіңіз айтып отырасыз қырғыздың душманы қырғыз деп бұл манастан бері айтылып жатқан сөз анан жанакы айтып аткан чыныгы кыргыздын атуулдары жігіттері нукура улут үшін күйгөндөр дагы ошол кыргыз эле туугандарынын жеткизген ушул сөздөрү аркылуу кеткенин да тарых тастыктап турат да Емі, мелі бұл тарық болсын. Біз ептеп өз-өздің мамлекет өзді құру алдық. Советтер сайызының ішінде 15 республиканың біре олып. 15, 15 республиканы біріктірген СССР 91 жылы ұрады. Біз таптақыр өз алдынша өзғарандыс мамлекет болып қалдық. Өз-өз жоқ қалды шайладық. Бенші қарымыз ақтайып. Бірақ ұшол кеші емнегедір идеологияны кыргызстан жалпыбыздын үйүбүз дегендей мааниде баштады да мына ошондон тартып 26 жыл өтүптүр азыр ар кандай сөздөр айтылып келет жакында эле бир баланын кыргыз тилинде сүйлө деп койгон сөзү үчүн беш жарым жылга кесилди деп мен окуп калдым бул канчалык деңгээлде чындыгы бар интернет булактарында жүрөт эгер бул чындык болсо өтө жаман фактор да ул бул өтө жама себеби интернет булактарында ошондой айтылып жүрөт беш жарым жылга улуттук тилде сүйлө деп койгон үчүн условный деп коет экен ошондой кесилиптир анан ошо сиздердин тегерегиңиздерде мындай ә, саясий ә, бир ойдо жүргөн белгилүү коомдук ишмер бекназаровдун дагы акыркы убакта бир ачуу сөз аралап жүрөт да артынан ә, улутчул деген бір абдан қатты бір лозунг менен кайрылып бир жаман сөз айтылды оа біз эмне үшін ушундай бир суроом эмне үчүн ушундай бир өксүктөн арыла албай келе атабыз эмне үчүн дайым ушу улутчулдук деген улут деген сөз бизде мындай бир опасение ә... деп коет орусча айтканда кооптонуу кооптонуу жараткан сөзгө айланып баратат айланып калды бул кайра эле биз бул сөз қаяқтан бізге коркунучтуу сөз болып қалды, улутчул деген сөз эмне үчүн деген жылдар бойы ушул сөзді колдонгон эл кыргыз эч кимге қылған емес. эмес бір елді элди басып алуу саясатын дегиле тарыхта жүргүзгөн эмес оозеки булактарда да андай нерсе жоқ. Бір гана дайым коргонуу өзүн сақтау маселесинде ғана башка элдер менен согушуп акылман адамдарын баатыр уулдарын тарбиялап келгендо эми мына ушул карабайсыңбы кайрадан эле жанагы улутчулдук дегендин өзүндө негизи биз интеллигенция ушул сөздү бир көбүрөөк талкууга алып элге туура түшүндүрүш керек болуп атат да и биздин сөздүн мааниси башка тилдерге которулганда кандай болуп которулуш керек вот нацизм деп которулуш керекпи шаунизм деп которулуш керекпи или нормальный мындай бир жакшы маанисиндеги эле национализм деген сөз менен которулуш керек мына ушул сөздөргө тилекке каршы биздин жогорку кеңештин депутаттары биздин дегілі ле саясатчылар алигече маани берип ушул сөздү тактаган жери жок да кайра өздөрү колдонгондон коркуп жүрүшөт да бул эмнени билдирет бул сөздүн маанисин кыргыз кыргыз тилиндеги сөздүн маанисин өзү түшүнбөй калгандыгын же болбосо кыргыздар биз өзүбүз кыргыз тилинде сүйлөнүп аткан сөздү талдоого ала албай анализ жасай албай калганыбызды билдирип атат да бул өтө өкүнүчтүү нерсе дабоот мына ошо жанагы абдыкерим сыдыковдор жусуп абдырахмановдор болбосо бул кыргыз мамлекети түзүлбөйт эле да ошолор москваны мажбур кылып атат кыргыз мамлекетин түзүп бергенге москвалыктар келип аны расформировать этип чачып жиберип кийин бир жуманын ичинде чачып жиберип анан кайра жаңы уюштуруу комитетин түзүп сыдыковдун тобунан кошуп жылдан кийин 24 кара толу тоолуу обласы деген толу дегенді алып таштап кара кыргыз автономный областын түзүп и ошондо да биздин мыктылыгын карабайсыңарбы абдыкерим сыдыковдордун мыктылыгы ушунда болуп атат да алар қазақ асрнин курамында же өзбек срин курамында эмес россиянын курамында кылып түзүшүп атат алгач

ошол кудайкулов кийин киши болду болуп өлгөн ошо кыргыздар аны кубаласа керек ал жөнүндө так бир маалыматтарды мен билбейм бирок аны ушуларды ижилдеш керек өзү негизи вот мына ошол эгер кудайкуловдун башында кыргыз улутун сактап калуу деген маселе турган эмес ал бийликке жетүү башкаруу гана маселеси турган бул улутсуздар болгон эми улутсуз деген сөздү орус тилине которсо кантип которулат бул интернационалист деп которулат тилекке каршы жетимиш жыл биз мен интернационалистмин деп сыймыктануу менен айтып келдик муну менен биз өзүбүз интернационализм интернационалист деген сөздү кыргызча котормосун биз жакшы которгон жокпуз да а бул сөзмө сөз которгондо интернационализм эл аралык дегенди берет бир улутка таандык эмес ал демек бул улутсуз адам дегенди берет адам дегенди берет да бул эки екеле түшүнүк бар улутчул адам анан улутсуз адам улутчул адам бул тектүү адам өзүнүн улутун сүйгөн адам өзүнүн улутуна кызмат кылууга дайым даяр турган ошого өмүрүн арнаган адам бир улутка таандык адам ооба таандык адам а экинчиси улутсуз адам ага баары бир ал кыргыз өзү кыргыз деген атты алып жүрөт кыргыз болобу болбой ага бар бир же орус деген атты алып жүрөт орус болобу болбойбу орус жашаймы жашайбы жашаб бар. ал өзүнүн курсагы тойсо кара башы аман эсен болсо болду ка жерде тирилигин өткөрсө ошол жерде тирилигин ал эң мыкты кызматкер болушу мүмкүн ал эң мыкты министр да болушу мүмкүн эң мыкты депутат да болушу мүмкүн бирок эң мыкты улутчул Ең мүкті ошол бір ұлытқа таандык адам бола албайт вот мына маселе ушул жерде туруп атат да сөзді сөздү та, демек ә, акаевтин бірінші президентибиз акаевтин жанагы үйүбүз дегени бұл туурамес біз... мына мына ушул улутсуздук идеологиясынын башкача бір көрүнүшү Мұна мына мен азыр ошого келіп атамын да кыргыз улуту жетимиш пайыз түзөт кыргыз мамлекетин ушул мамлекетти түзүүчү улут өзү негизи муну эч ким талаша албайт туурабыа бирок өзүбүз ошону жокко чыгарып атабыз да биз ушул жердеги баардыгыбыздын үйүбүз деп атабыз бул миңдеген жылдар бери бул жер кыргыздын жери деп аталып келген бул мамлекет болсо мамлекет мамлекет болбосо бул өлкө бул жердин ээси суудун ээси көктүн ээси кыргыз деп аталып келген биз өзбекстанга барып алып биз бул деп айта да Біз қазақтың жерине барып дагы бул жердин ээси деп айта албайбыз да биз біз биз өзүбүз ээлеген ата бабалар ушул киндик қаны тамған жер ушул жер коргоп келген жер сууну ғана біз ээсибиз деп айта алабыз и биз ошол үчүн каныбызды төккөнгө даяр турушубуз керек Ошо жерди коргошубуз керек Яман аман эсен ұрпақтарға урпактарга өткөрүп берүү Бұл биздин мойнубуздагы милдет бұл өзүтура мына эми караба акаев эмне кылып атат акаев барын баарын жокко чыгарып атат бул баарыбыздын үйүбүз дейт демек бул жатакана деген сөз кыргыз деген ал кыргыздын үйү эмес мурун кыргыздын үйү болуп келсе кыргызстан эми кыргызстан кыргыздын үйү эмес баарыбыздын үйүбүз деп атат демек бул жатакана жатакана орусча общежития деп которулат туурабы общежитиянын бир ээси болбойт ал комендант ээси бирок комендант ал убактылуу өлі адам аны кызматынан алып қойса ал басқа комендант иштей береді. бул мамлекетти жок деген сөз да өзі. Бұл бір дағы дагы өлкө мындай идеологияны колдонгон жоқ. Емі ең қызығы россия федерациясы Бұл мамлекеттің биримдигинен мамлекет, мамлекет. тұрған мамлекет чоң мамлекет ушул мамлекеттерді бириктирип тұрған чоң мамлекет бұл империяда да империя айтпайды, россия баарыбыздын үйүбүз дебейт унитардык түзүлүштөгү мамлекет біз кыргызстанды баарыбыздын үйүбүз деп тұрады. Бұл акаевдин Қырғыз элине қылған чыккынчылыгы бұл. Қырғыз мамлекетине қылған чыккынчылыгы Бұл бул улуттук Егерде эгерде мурунку заман болсо аны эч кимден сурамак немелер кыргыздын немелери чогулуп келип эле аксакалдар өкүм жазасына тартып коймок Бұл дал ошонун иши Бүгін заман басқа абалга келіп қалдық. Біз өзіміздің чыккынчыларды өзіміз өлтіре албай башка элдерден сұрай тұрған бір ушундай заманға келдік та. ошолорду өлтүргөнгө емес, қолымызға бер десең баш кел бербейт Ол мына ошол ошол идеологияны қырғыз елі қабыл алған жоқ башынан ой бұл биздин үйүбүз кандайча жалпы жатаканага айланат анда кыргыздын үйү карде деген келіп отпай атпайбы кыргыз каяка барып жашаш керек Дүниеде қырғыздың бір жерде мемлекеті болсын, ушул жер ата журты болсын каякка барып кыргыз баш калкалайт бұл эмне деген мемлекет анда Бұл идеологияны эч ким түшүнгөн жок да а шынында бұл идеологияның мақсаты қырғыз мемлекетін талқылаш керек а бұл жерде келечекте анда эмне деген мамлекет болот аны бір акаев билбесе жақаевқа бір заказ берген бір массондук ұйымдар билбесе біз билбейбиз аны бізде эми баяс мырза бізде мындай да біз өзіміз мен сізге чейин келген қонақтарға ушул суроону көп берем биз негизи бир нерсе жасай алабызбы өзүбүз деп бул эми барып келип эле жанагы демократиянын атасы же болбосо эң башында турган лидери деп американы карап америкада улут жок америка деген америкачыл американец деген сөз эле бар биз даг ошондой кыргызстанец кыргызстанчы ушундай да сөз болуп калган бул туура эмес эми американы түшүнсө болот себеби а ооба түптүү америка элин кырып туруп сөөктүн үстүнө курулган мамлекет бул бул тарых туурабы ооба индейцтердин оба құрылған курулган ооба ар улуттун башын бириктирген мамлекет эми аларга жарашат болуш керек ал біз сіз айтқандай манас атамыздан бері өзіміздің мемлекетті тұрғызып бирок башка улуттун өкүлдөрүнө эч качан куудулдук мындай жамандык көрсөткөн эмеспиз ооба ошол эле манаста деле кырк жоросу кырк улуттан кырк уруудун башчылары алмамбет болсо такыр эле согушкан элдин кулуну болуп атпайбы туурабы сөйгөшті өчтү душман элдин кулуну а ошону өзүнүн бир тууганы кылып алып атпайбы туура мына ең улутчул деген манас эми жана америка жөнүндө сөз америка дүйнөгө демократияны таратып атады. ал Америкаға туура келген демократия американы мен демократиялык мамлекет деп эсептебейм эмне үшін? ал анын демократияның артында ал Америкалық шаунизм тұрады американы дүйнөнү бийлөө саясаты тұрады. демократияны жабыны алып дүйнөнү бийлесе ал мына жакынкы чыгышта бүтүн өзүн көрсөтүп атат экинчиден америка чын эле адилеттүүлүктү таркатып аткан чыныгы демократия эл бийлигин таркатып аткан мамлекет болсо индейцтерден чыгарбайбы президенттерди а эмне үчүн индейцтерден президенттерди чыгарбайт ошол автатуду жергиликтүү элди а ошолорду тукум курган америкалыктар эмеспи биз кыргыздар тукум курут же орустар барып кырыптырбы ошоно дал ошол америкалык деп аталып турган улуттар улуттар ошол барып баскынчылар барып жергиликтүү тыш жашап аткан элди бар, кырып жоюп анан азыр калганын резервацияга коруктун ичине киргизип салып алардан даже бир аким да чыгарбайт депутат да чыгарбайт министр да чыгарбайт анан дүйнөгө демократия кандай демократия ал бул жактагы бүтүн бир элди кырып жоюп атат дагы бизге демократия дейт ал бир караңгы элдер кат сабаты жок элдер эле билбесе ал американын демократиясын биз абдан жакшы түшүнөбүз экинчиден америка али болып қалыптанған жоқ әлім эми дүйнөдө ондо деле талаш бар америка жоқ же емес эмеспи деген себеби ал құрама эл өзі. ал о африкадан келгені бар европадан барғаны бар сканднавиядан барған, бүт россиядан өтүп барған ал бүт дүйнөдөн барған элдер ал құрама ел. ал улут болып қалыптанды деп Америкалықтар өздөрү айтып атат ну дүйнөнүн елдері, мысалы американы улут деп эсептебейт америка чоң держава мамлекет ал ал бірақ ар елдерден құралған дейді мына мысалы өзбек туугандарыбыз өзбек деген улут жоқ та, бұл жаңы улут өзі. Емі калыптанып отыр. кылымдардын арака карасак совет убагы жыйырманчы кылымдын башына барганда өзбек деген ел жоқ та бұл бул жердео өзбек деген өзбек хандын тукумдары жөнүндө тарыхта маалымат бар Екіншіден азыр өзбек атын алып тұрған мамлекет бар а бул мамлекеттин қа, кимдерден бул мамлекеттин эли түрк тилинде сүйлөгөн элдерден иран тилинде сүйлөгөн элдерден кыргыз кыпчак дегенен тараган уруулардан жана башка жана башка ушундай тектеш тектеш эмес индиядан чыгып келгендерден ар кайсы элдерден иран тилинде сүйлөгөн менен түрк тилинде сүйлөгөн элдердин экөөнүн кагылышкан биригишкен бири бири менен жанашкан жеринде пайда болгон бул өзүнчө жаңы булут бүгүн ошо жаңы улут катары калыптанып өзбек деген ат менен дүйнөгө өзүн алып чыгып атат бул туура эле бул эки башка маселе да а кыргыз кыргыз эки жыл мурун кыргыз деген атты алган санжыраларды карап биз эми эмне үчүн башка эл биз жөнүндө эмне жазды деп дайым башка элдин архивин казып атабыз ошол убакта өзүбүздүн ата бабалар айтып келген санжырага маани бербейбиз биз оозеки сактап келгенбиз өзүбүздүн тарыхты мына тарыхта турат

бизде турат да ошол эл бизде турат улутту калыптандырган бир атанын үч баласынан тарап турабыз биз түптүү тамырлуу элбиз да биз такыр башка улутпуз да эми мындай да баыс мырза анан жанагы азыр да бир сөз ошо ошол курама элдин идеологиясын түптүү элге миңдеген жылдар бою өзүнүн идеологиясы менен жашап келеаткан элге алып келип туруп тигиникин басып сенин идеологияң болбойт сен бул идеология менен жашайсың деген Бұл таңуучулук бұл басқыншылық баскынчылык саясат да бул Бұл ар башы менен ойлонгон Месі бар адам бұл түшүнөт деп ойлойм бұл мәселені, бұл сөзді, бұл сөздің төркүнүн эми мындай да азыр біз глобализация қылымында жашап Біз Біз байыркы эл деп өзүбүздү айтабыз буга тарыхта көп дәлелдер де бар керек болсо ошол убагында римди чөгөлөткөн атилла дагы биздин түздөн түз бабаларыбыз экени бул далилденип турат ошол эле кытай чеби ушулкөмөөөн көчмөн элдерен к ал эми көчмөн элдердин эң башында ошолордун ичинен жанагы элди бийлеген уру бул кыргыз урусу болуп турган туура тарых далилоба эми бир ойда пайыз мырза биз ушундай болып тұрып, болуп туруп бир алтайдан тартып бір тарабыз Европаға чейин бір тарабы Қытайға чейин чалкып айланып тегеренип мындай көшіп қонып жүрген ел, азыркы 21 биринчи кылымда таза жүз процент таза кандуу қырғыз қалды деп ойлойсузбу бул Бұл, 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 бұл неме негизи бул аксиом эмес бул бүткүл дүниеде белгилүү нәрсе. таза деп япондор да өзүн айта албайт хотя 99% япондор токсон тогуз процент корейлер дагы алар салыштырмалуу нерсе де мунун баардыгы Біз кимге салыштырганда таза кандуубуз мисалы үчүн да айтсаң еле бұл башка келді басынткан дейді Мысалы құрама елдерге салыстырғанда біз таза кандуубуз да туурабы ошол эле казакка да мысалы бір бир таза деп айтсақ болот Себебі бізде а, қан аралашкан біз таза дегенде 100 тазаған таза кан ал болбойт ал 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 елдерде де дагы өзі ұру, ұруушылық системаны сақтаған елдерде таза кандуулук сакталат бирок ошондо дагы бізде таза деп айта албайбыз тарыхты қарап көрсек, қырғыздардың кеше 13 үчүнчү кылымга чейинки антропологиялық көрүнүшү урууларынын құрамы басқа бүгінкі күнде уруулардын құрамы жана антропологиялык көрүнүшүбүз башка кече 13 үчүнчү кылымга чейинки европидтик насилдеги биздин антропологиялык түзүлүш қылса кылса монголоидтик азырақ болсо бүгүнкү күнде монголоидтик рассанын неме көбүрөөк туурабы демек кийинки жети жүз жыл ішінде біз монгол рассасы менен көбүрөөк аралашканыбызды көрсөтүп Ел эл ушундайда бир убактарда ошондой эми мүмкін жүріп жүріп жүз жылдардан кейін европанын көбі бұл жака азыр ага баштады агып келип европалыктаре аралашсак бір жаңы қырғыз деген егер аты сақталып қалса қырғыз деген жаңы мүмкүн кайра европетик насилдеги бир кыргыздар сары чач көк көз қырғыздар пайда болушу мүмкін. эч ким ага бере албайт себеби азыр дүйнө аралашып атат сен айтып аткандай глобализация деген азыр дүйнөнү аралаштыруу деген сөз ал кечеги интернационализм деген эле сөздүн башкача аталышы интернационализм д ошо болчу дүйнөнү бүт аралаштырыш керек эле улуттарды жок кылыш керек болчу вот бүт улуттар улут деген жок болуш керек эле да бүт дүйнө адамзат аралашып кетиш керек эле негизги идея ошондо турган глобализациянын негизгиси дагы дал ошондо туруп атат да бирок ал эч кандай андай мүмкүн эмес да бул расул гамзатовдун бир жакшы сөзү бар да баягы советтер союзунун убагында орустук шабунизм аябай күч алып турган учурда айткан да ал акын катары айткан анан аны эми дүйнөгө атагы чыгып калгандыгы үчүн аны түрмөгө отургузуп улутчул деп атай алган эмес да ал мынтип эле айтып койгон баягы орус тилин аябай орус тилин канчалык тез үйрөнсөк ошончолук коммунизмге тез жетебиз деп анан ошонун натыйжасынан мына биз али кече орус тилдүүлүктөн арыла албай атпайбызбы вот орустук аң сезимден арыла албай атабыз али вот орусча ойлонуп атат биздин балдар кыздарыбыз да кыргызча чала сүйлөп атат вот мына биздин чала улут болуп атканыбыз ушундан да мына ошондо айтат да Естер келечекте бир улутка айланат деген сөз дейт чоң бир улутка айланабыз деген сөз ал асмандагы жылдыздардын барын бириктирип бир ай жасайбыз дегендей эле сөз деген да бул мүмкүн эмес деген сөз да мына ушуну расыл гамзатов эң сонун ушунду образду айткани бул эч качан мүмкүн эмес дүйнөнүн элинин баары аралашып бир улут болуп калышы мүмкүн эмес бирок ушул аралашып аткан учурларда сапырылып аткан учурларда дүйнө Моментте баы батыш чыгышка чыгышы батышка ушунтип жүрүп миграция моинтип аткан учурларда майда улуттар жок болуп кетиши мүмкүн улутчул аң сезими начар улуттар жок болуп калышы мүмкүн өзүнүн улуттук идеологиясы жок улуттар жок болуп калат Манас окшогон эпосторун же болбосо куран библияга окшогон ыйык китептерин сактай албаган улуттар жок болуп калат ал жөн эле ушу агым менен жашай берген улуттар жок болуп кетет Қытай басып көрсе, кытай менен аралашып жашай бериш керек ал адам қазақты сактабайбызы же кыргызды сактабайбызбы десе ал улут жок болуп кетет бизде ошон үчүн улутчул ар бир балабыз улутчул сезими күшті балдар болуш керек ал улутчулдук деген ал ал башка келді басынтуу эмес өзүбүздүн улутту көтере тұрған өз улутту коргоп сактап кала турган улутчулдук сезим бизде күчтүү керек антпесек биз кыргыз сактай албайбыз ошон үчүн батышта политологдор азыр биздин өлкөнүн абалын көрүп бизде жүрүп аткан идеологиялык согушту көрүп маалыматтардын могул жерде кагылышып атканын көрүп бурмаланып аткандыгын ар кандай болуп кыргыз өзүнүн жеринде өзү улутчул деген жаман маанисинде улутчул деген айыпка жыгылып өзүнүн балдарын азыр мына сен айтып атасың беш жылга камаптыр деп бул эмне деген сөз бүгүн кыргыз тилинде сүйлөбөгөндүгү үчүн биз башкаларды камашыбыз керек эле

Ертең 20 жылдан кейін анда кыргыз мамлекети болуы болбой белгісіз. мына мисалы жалпы үйі миграция вот мына ошол акаевдин жалпы кыргызстан жалпы үйүбүз деген идеология акаев менен кошо кетти токтоду деп ойлоп да ал бүгүнкү күні күчүндө екенін көріп атабыз Паспортты улуту деген графаны алып салдық. кыргыздар бір улуттук интеллигенцияның өкүлдөрү бір улутчул сезімі күшті, çorolar, cana başka siyakti bir mekençil uyumlarımda çırıldap çırıldap var o azır toktaştı. Mamleket bozsan, uk baksan da sal koydu. Al ulutu deyen grafanı alıp taşta o hazır, pasportu beker veri vat atıken o azır. Buna murunu akçağa verirse azır beker veri vat atıyor. Pasportu alış gerek, aylacı yok, var o halı vat Al yerde kırgız deyen ulutu yok. Sen kırgızsın bu, oruçsun bu, donuzsun bu, kıtaysın bu al yerde hiç çıkan da bir. Bu da alıp gelip gelir? бул өтө чоң коркунучтуу нерсеге алып келет эртең биз улуту деген графаны жок кылсак биз бүгүнкү күнү айтып атабыз өлкө башчысы биз бардыгын эле чоң бийликтин баарын айтып аткан жокпуз өлкө башчысы бул кыргыз мамлекети болуп тургандан өлкө башчысы кыргыз улутунан болсун деген маселени коюп атабыз бул биздин укугубуз бул өзү бул ар бир элдин укугу кытай өзүнүн укугу корея корей болуш керек деген бул ар бир элдин укугу да барр бир мамлекетте титул титулдук улуттун өзүнүн укугу бар да өлкө башчы ошол улуттан болуш керекби бул баардык жерде ошондой сакалат сакталат титул улут деген бар анан титул эмес улуттар бар титул эмес улуттардын өзүнүн укуктары бар ошол титул улуттун укугу сакталмайынча титул эмес улуттардын да укугу сакталбайт кыргыздын укугу кандай сакталса кыргыз эместердин укугу дал ошондой сакталат демек бүгүнкү күнү кыргыз улутунун укугу сакталбай жатса демек кыргыз эмес улуттардын укугу да сакталбай жатат бул эртеби кечпи чаң тополоңго кайрадан бир көңкөрүшкө төңкөрүшкө дагы бир нерсеге алып келет бул өтө жаман нерсе болот мына ошондуктан биз ошондон чоочулап атабыз кайра кайра эле деп төңкөрүш кылып мын боло бербестен бир тыш жол менен реформа жолу менен өзүбүздүн тагдырыбызды жолубузду аныктаган мамлекет курбайлыбы деген маселени коюп атабыз да биз вот курултай дегенде биз ошого жападан жалгыз бүгүнкү күні биз ушул туташ кризистик абалдан алып чыга турган бир рычаг бір механизм ушул курултай институту деп эсептеп атабыз чыныгы эл бийлиги чынында ушул бул миңдеген жылдык сыноолордон өткөн и баардык көчмөн элдерде колдонулган а ушунун башка бурмаланган формасы мына америка европа мамлекеттеринде мына америкада мисалы Біз америкада жалпы ел шайлайт дейбиз туурабы американын нелі? шайлоочуларды шайлайт беш жүз адамды шайлайт 535 жүз отуз беш адам президентти шайлайт ага чейин президенттер элди аралап гана өздөрүнүн рейтингин көтөрүп эл менен жолугушуу өткөрүп мына дал ушул система курултайдын эле башкача өзгөркөн формасы биз айтып атабыз курултайдын делегаттарын шайлайлы эң мыкты ар бир айылдан үч миң шайлоочудан бирден мекенчил бир улутчул сезими күчтүү мамлекеттик деңгээлде ой жүгүртө алган мамлекет емне, улут емне кендігін білген түшінігі жеткен балдар қыздарды делегат қылып шайлайды. Бұны ұшы бір 900 делегат болады. 900 делегат елді мұқтызы да, елдің тағдырын елдің мұқтылар шетші керекті, тұра ба? Мұна елгер, елдің өкілдері, ел өзі мұқты да бар бір айылдан, 3 адамдан бір мұқтыны шайлап жөйір бататты. Мұна ошыл 3 адамдан елдің мұқтылары чоғылып келген жиын, бұл құрылтайды батала. Мұна ошы құрылтайда улуттун тағдыры, мамлекеттин тағдыры чечіліш керек мына ошо жерде кан шайлануу мамлекет түзүү процестері ошол жерде жүріш керек аны елдің мыктылары мамлекет эмне экенин малшы малчы кантип жерге министр болып же болбосо депутат болып келіп, мамлекеттин тағдырын чечет ал совет уағында малчы депутат болду деген ал тияқтың идеологиясы болчу да парламентте не болады? вот мына парламентте дагы ошо курултай чечиш керек да парламентте кандай ар бир аймактан шайланабы мына мисалы азыркы партиялык системаны көрүп атабыз да мына биз айтып атабыз да жанагы урууларды сактайлы себеби генофонд сакталат урууларды сактасак тууганчылык сакталат уруулард сактасак дагы башка көптөгөн биздин жанагы саясий этно саясий структураларыбыз сакталат деп атабыз да чынында ушул миңдеген жылдар бою партиянын ролун үч канат аткарып келген да

эми ошол эле айтып аткан сиз мисал кылып көрсөтүп аткан америкадагы же болбосо европадагы көптөгөн жана парламенттик башкаруудагы өлкөлөр ушул курултайдын эле бироаформасы формасы ооба ошол эле биздики парламенттик жогорку кеңеш ооба деле ушул курултайдын бир модификациясы оба жаңыланган бир түрү алар деле ошол эл өкүлдөрү ар бир башта жанагы көз карандысыз депутаттар бар болчу аймактардан өздөрү шайланып келген азыр эми партиялык болуп кичине бир аз табияты өзгөрүп эл ә, эмес элден үзүлүп калгандай болуп атат да азыр алихарктар келип атат да ошон ә, үчүн сиз айтып аткан могул кайра курултай элдик курултай деген маселе көтөрүлүп атат окшойт да эми ә, ә, бул бул канчалык деңгээлде ишке аша турган муну мен жакшы билбейм сиздер ә, сиздерди билбейм кандай ойдо жүрөсүздөр себеби же биз парламенттик башкаруу же биз курултайдык чындыгында жанагы элдик нукура анда биз конституциябыздан тартып биз өзүбүздүн нукура улуттук баалуулуктарга малынган бир ыкмалар менен түзүп чыгышыбыз керек мамлекетибизди руслан бир ушуга жооп берейин абдан жакшы суроо бердиң да азыр вот сен азыр ошол биз түшүнгөндөй нерсе эмес сен дагы көпчүлүк берген суроолорду айтып атасың мына ошо парламент эл шайлаган өкүлдөр деп атасың да э анан курултай экөөнүн окшоштуруп атабыз Бұл экөө окшош емес. экөөндө жақындық бар Құрылтай деген бұл съезд деген сөз мына эми бір нәрсені бүгінгі күнде осындай бір аналогия барбы дүниелік мемлекеттерде дегенде мисалы ливия мемлекетінікі бизге бір- 80-90% тура туура келет эле муаммар каддафи түзгөн ошондо уруулар системасы сакталган ошондо комитеттер делегаттар құрылтай системасы ал ұлттық конгресс деп атаган аны аты эле башка ушул улуттук курултай деген сөз бүгүнкү күнү мына кытай азыр кытай эң кызык өнүгүп атат да кытай ал турсун социалисттик системаны да бузган жок да ал кызык кылды да ал коммунисттик партиянын атын өзгөрткөн жок коммунисттик партия бүгүн аталып турат коммунисттик ошол лидер партия боюнча калды ба болгону көп партиялуулу уруксат берилди мына уруксат деди жеке уруксат берилди дин эркиндигине уруксат берилди мына бизде социализмде ушул төрт чоң кемчилик бар эле да анан бизде андан да эң чоң кемчилик орустук шаунизм өтө күч алып кеткен да мына ушул орустук шаунизм эстирди чачты да негизинен эгерде орустук шаунизм күчтүү болбогондо ал эстир чачылмак эмес биз ага карабастан эстир сакталып калсын деген добуш бергенбиз референдумда кыргыздарво мына ошол коммунисттик партия лидер партиясы калып атат бүгүнкү күні бүт қытайдың экономикасын идеологиясын аныктап атат қытай кытай анын үстүнөн бүткүл кытайлык улуттук съез дегенди койбодубу мынау ушул курултай да мына ушул курултайдын ошол бардығын коммунистік партияны да көзөмөлгө алып атат бүт бийликтерди көзөмөлгө алып тұрып атат а ошол бардық жерлерден бір эки миңден ашык делегат шайланып келет екен енді бұл қытайдың санына жараша ал эми бизде ошо құрылтай деген бұл улуттук сиес деген сөз да а съезд менен парламентти алмаштырууга болбойт парламент менен ошол курултайдын функцияларын бириктирип таштап бизди чатыштырып койгон парламент ал мыйзам чыгаруу бийлиги ал мыйзам чыгарыш керек мисалы келечекте құрылтай орносо кандай болот бүт саясат курултайга берилиши керек мамлекет түзүүчү функция курултайга берилиш керек президентти шайлоо мамлекет қандай жол менен идеологияны анықтау экономика пландоо бүт ошолор құрылтайға берилиши керек ал эми мыйзам чыгаруу бийлиги парламент өзінің нукура түпкі бийлигине келеді. Түпкі функциясы ал мыйзам чыгарат бір жылда мисалы 100 мыйзам қауыл алса ошол бір жылдан кейін спикер отчет бериш керек құрылтайға. Біз 100 мыйзам мынаунда мыундай мыйзамдарды қауыл алдық. мынагул мыйзамдар жакшы иштеп бұлар жаман иштеп монгундай моундай мыйзамдарды кабыл алылған алган жокпуз эмне үчүн кабыл ала албадык мына ошол жерди делегаттар угуп отуруп айтыш керек сен қызықшылығын мыйзамдарды кабыл алыпсың мынгул мыйзамың жакшы екен. манас жөнүндөгү мыйзамың жакшы екен тиги жөніндегі жакшы екен. а мыйзамды алдың алып мына ошо жерде жоопко тартылат маселеси а бүгүн жоопко эч ким тарта албайт кыстекелердикин өткөн жылы үч жолу окуудан өткөрүп жогорку кеңеш кабыл алды а муну азыр жашырып койду кыстекелерди азыр бирөө бар, бир нерсе дей турган болсоң сени сотко берет азия өлкөлөрүнүн ичинен биринчи кыргызстан биз ошону кабыл алдык бул өтө уят бул өзү а кыстекелердин укугун коргоо деген эмне деген сөз бул коомдо кудайдын мыйзамына табияттын мыйзамына қаршы жаз жашоого өту деген сөз европа елі бүгін деградация кетіп атады. алар құдайдың мұйзамына қаршы мыйзамдар менен жашап атат табияттын мыйзамына мыйзамдар менен жашап атат ал эмне деген сөз Табиаттан Құдайдың мыйзамында еркек аялға үйлөнөт аял еркекке тұрмышқа чыгат үй құрады. Аз, аз, азыр ал жерде еркек еркекке үйлөнүп аял айал, аялга үй біле деген маселе аларга екінші, үшінші басқа маселеге кетті үй біле куруу деген жоқ. ошон үчүн европанын эркектери азыр келип азиянын кыздарын алышып атат а Азияның балдары бар, Европаның аялдарына үйлөнүп аткан жери жоқ. алар үйлөнсө бір кызыкчылык үчүн эле бир кыска бир жыргал үшін бір алар менен бир мамиледе болбосо аларды аял қатар аларға үйлөнүп аткан ешкім жоқ. жок Европаның аялдары бүгін бала төрем, үй біле күтөм деп аткан жери жоқ. Бұл массалық мүнөзгө өтүп кетти и бүгүн европа мамлекеттеринин кээ бирин атабай эле коелу аттарын мамлекеттин башына өлкө башчыларына кызтекелер келип атат бул эртең кыйрайт деген сөз биз кыйра кыйрап аткан өлкөнүн кыйратып бизди кыйрата турган законун алып өзүбүздүн сактап кала турган закон кабыл алгандын ордуна кайра талкалай турган законду кабыл алып атпайбызбы а көрсө ошо законду мыйзамды кабыл алсаңар отуз миллион бизге доллар акча берет экен 30 milyonun, 15 milyonu belki müşteri şöyle de kısal bül, 15 milyonla biz ki e, aylık akı bir nersi alıp verdi, uşunu beni ne elde tınç çıtı Bu bugünkü neokolonializmde neyen bir klasikalı ülgüzüne aylandık da biz o. Bu investerlerden akçasına göz karandı olup kaldı. Biz koloniyadağı ülke üst bir gün Buna bir de tekerekte anda ülke yok. Buna biz Kırgızistan, dal oşu neokolonializmde ülgüsü üst bir gün. Bu ülke zaman. Biz yerki memleketimiz üst bir gün. Çınlayıp kandı var. мына ошондуктан биздин президентибиз да бүгүн өзү каалаган ишти жасай албай атат биз ал интеллигенцияны түшүнүп эле турабыз бирок эң жаман жери президентибизд ошо бизге окшогондорго таянып алып иш кылбай атканында болуп атат да мына эң жаман жери ушул болуп аат бул өксүк жагы ооба сиздин айтып сөздөрүңүздө чоң ойлор бар эгерде муну абдан терең адам болсо да эми бир сөз биз билебиз тарыхта биринчи дүйнөлүк согуштан кийин европанын Ең бир мындай алдыңкы элдердин бири болгон неміс эли дагы гитлер Қатарына келген партия ұлып жылдық сезімге басым жасап атып анан алдығы озып жығып, башқа партиялардан кейін фашизмге айланып анан дүйнөнү бутуңч салсиздин оюңузча сиздин оюңузду билгим келип атат биз эми ушул өзүн жанакы чыныгы кыргыз ә, түшүнүгүндөгү улутчулдук мындай ә, улутту сактап калуу мамлекеттүүлүктү сактап калуу же болбосо өзү жашап аткан ә, территориянын ә, бүтүндүгүн аракет ә, кылган жүрөгүндө оту бар жаран адам улутка бир таандык бир улутка таандык улутчул адамды фашизмге өтіп кетпөө чегин кантип белгилей алабыз кандай кылып биз ушул мындай бир жанагы абдан орусча айтканда тонкий граньды сактай алабыз деп ойлойсуз бул мындай да ар бир нерсенин жакшы жаман жагы бар да биз ошону билишибиз керек да жакшы нерседа кээде жаман нерсеге кызмат кылышы мүмкүн а жаман нерсенин өзү жакшы нерсеге кызмат кылышы мүмкүн мисалы индиянын философиясында лотос гүлү саз төзөт да булар ушуну айтат да мына ұшындай гүл асыл гүл сасда өскен жері сас дейді мындай да демек жаман жерде де жақсы нәрселер болады тура ошоны алып шығыш керек да ошоны баалай билиш керек кептин баары ошондо турат да анан биз монгу фашизмдин пайда болгонунда бул өзү зарылчылыктан улам келип чыккан да аны гитлер ойлоп тапкан эмес аны гитлер дегенде саясатчы болом деп да ойлогон эмес ал жөнөкөй гана бир жакшы сүрөтчү болуп келечекте бир өзүнүн кыялындагы бир темаларды издеп бир образдарды издеп жүргөн ал студент кезинде кокусунан бир анын бир киносу жөнүндө дагы чыгарышкан кийинки убактарда эмнегедир немистер кайра гитлерге кайрылыша баштады анын кинолорун чыгарып орустарды которуп чыгарышып атат ал жөнүндө бир изилдөөлөрдү абдан көп чыгарышып атат да мунда да бир зарылчылык болсо керек деп ойлоп атам да себеби ошол убакта эмне зарылчылык болду эле Себебі бір ошол коомдогу бір нерсе талап қылат экен да бір адамдарын адамдардын чыгышын ошол убакта германияны еврейлер башқарып қалған болчу бүт немистер ошондой улуу эл ел, эл кел, ел, и ошол елдің негізі бүтін немістер бірақ ошол убакта караса өлкөнү басқарып тұрған неміс болғаны менен ал кайсы бир көлөкөдө көмүскөдөгү бір, ә, бір уюмдун немістер түшүнгөн емес ал кимдин буйрутмасын атқарып атат эмнеге мындай қылып атат сөйлегені тура сөйлейді да калган иши таптакыр немистин қызықшылығына қарсы анан кейін қарасаң әлі бүт бийликтегин көбү байлардың байлардын көбү немис эместер адамдар пайда болған анан ошо киносында бір жақсы көрсетеді көрсөтөт гитлер жанагынтип бір жата тұрған жері жоқ бір бомжтун жанына келіп жатып қалады да анан бір аябай жапжаңы бир машиналар өтеді да Oy bu kim ya ava deydi de de. Ama, ama bilmezim bu balança dege ne yürüyü deydi. Al bu kayağı dışı deydi de. Al bu balança dege bir zavattın direktörü deydi de. Bir de. Bir malda daha bir başın da ötü. Al bu kim başın azı Al bu kayağı tükünçü dege ne yürüyü deydi. Al bu kayağı dışı deydi. Al bu tükünçü dege zavattın ce fabrikanın nemesi milyener deydi. Al bu nemişler kayağı da deydi. Nemişler var mı bu şunday maşine mingin немистин баары азыр еврейлердин алдында иштеп атпайбы еврейдің алдында қол болуп атпайбы бизде азыр өлкөбүздү еврейлер башкарып атпайбы сен кандай немесиң билими жокпур студентмин деп коесуң билимиң жокпу ушуну билбейсиңби дейт да тиги бомж гетлер аябай таң калат да бул өмүрүндө мындай сөздү уккан эмес анан ошол бомжтан көп нерселерди билет көз қарашын өзгөртөт да ошол бомж жанагы көчөдөгү адам анан кейін бул ойлонуп калат эй бул кандай деп анан караса эле чын эле баягы мыкты адамдар байлардын баары еврейлер кара жумушчулардын баары немистер анан чоң кызматтагыларды караса бүт эле сатылып атат анан президентин караса президент ал жөн эле такыр немис улуту башка нерсени айтып атат ал болсо ий дейт анан кылган иши таптакыр башка анан бул анан ошону менен бир саясий партияларга аралашып кирип анан ошондон анан бир чоң саясатчы чыгып атпайбы анан муну өзүнүн баа тубаса чечендик өнөрү болгон ошол ойгонуп кетип атат да мында ал убакка чейин жөн эле эч ким менен сүйлөшпөй өзүнүн сүрөтүн тартып эле жүргөн баягы жигит анан кийин таптакыр башка адамга анан кийин айланып чыкты да жаңы кайрадан төрөлгөн да бул коом ошону айлантып алып чыкты да анан немистин мыкты адамдары ошондой бир лидер издеп жүргөн да кантип бұл немисти германияны мынагул кризистен монагул абалдан кантип алып чыгабыз Де ошондой издеп жүрген бай адамдар адамдары мына бизде азыр бай адамдар издеп атабы жокпу билбейм де. бизде бай адамдар издебей жатат ошондой адамдар. издесе кыргыздын ичинен көп мыкты лидерлерди алып чыгышат эле тескерисинче байлар өзүнүн байлыгын сақтап калыш үшін аракет кылып бийликтин көзүн тиктеп же болбосо ушу көлөкөдө гана жашап эптеп күн көргөндү жакшы көрүп атат да ичип чардап жыргап ушу бүгүнкү чардап жыргаганына ушул машырланып атат эртең балдар эмне күн көрөт эртең балдары кайсы мамлекетте жашайт ал жөнүндө ойлонбой жатат ойлонсо дагы эми менден башкасы кыйнала берсин кыйналса мен эми могул болгон нерсемди сактап калайын деп мына ушуну менен болуп атат возможно ал бир убакта уурдап алган аны же бир кайсы бир жол менен бийликте турганда кымтып алган өзүнүн ата бабасынан калган эмес ал өзү дагы эмгеги менен тапкан эмес ошон үчүн коркуп атат андан мына ушундай азыр мына ошол ошол жүрүп отуруп чынында баягы улутчулдук сезимди күчөтпөйү немистин аң сезимине арнамысына намысына тиймейин бул немисти ойготмойун болбой турганына анан гитлер ишенген анан ошентип анан жанагы кичинекей партия бир адегенде жумушчу партияга кирип анан башка башкага барып анан жанагындай бир байлар колдоп чоң партияга айланып анан ошол немис эли суусап турган лидерди көрүшкөн да бул немис элин құтқарған куткарган чынындаы немис еліне өзүнүн намысын ойготкон ал жана биринчи дүйнөлүк согуштан талкаланып ындыны өчүп биротоло болбогон эл турбайбызбы деп қалған немисти бұл қайра жаратқанда. Ал а ошо қайра жаратуда немистин байыркы тарыхына қайрылған. анан а жанагы арий идеологиясын алып шыққанда. арийлерге байланышы бар анан арийди саясий идеологияга айланткан да ал жөнелі эле идеологиядан өтө саясатташтырып анан бир жактуу алып отуруп анан фашизм шабунизм фашизмге кетип калды да возможно ал ошо бир инерция алып кетти же ошол убакта биз ал кырдаалды мен эми ачык айта албайм ал немисти тарыхы боюнча адис эмесмин ошондуктан мен аны үстүртөн гана билем баарыбыз үстүртөн билебиз ал үчүн аны немис адистерден тарыхчылардан сураш керек эмне үчүн вот фашизмге келип калдыво ал бир эле гитлер келген жок да бүтүндөй бир улуу эл келип атпайбы эл ээрчип атпайбы европанын эң акылман эң улуу эли ээрчип атат да гитлерди а гитлерди бизге совет убагында бир шизофренд бир келесо акмак көрсөткөн вот эми логика кайда болуп атат акылдуу эл акмакты эмнеге ээрчип атат а көрсө ушунун баары туура эмес экен да мына бүгүн кээ бир нерселерге кайра өзүбүздүн көз караш менен карап өзіңіз оқы танып біліш керек болып атат да мына ошол нәрсеге дагы кайра қараш керек емі ұлтшылдық деген Бұл әрбір ұлтта керек ұлтты сақталыш үшін ұлттың өнігіш үшін ұлт өзін ұлт қатары ар намысын кармап туруш үчүн ушул улутчул балдар керек балдар қыздарын ұлтшыл қылып тарбиялаш керек бірақ ешқашан качан аларды шаунист басқа ұлттарды жек көрген басқа ұлттарды басынткан же башка улут эми деп өзүнүн ғана улутун бір көкөлөткөн балдар демес, өзүнүн улутун ар качан болсо коргоп кала турган өзүнүн улутунун мыкты қасиеттерін алып жүрген балдар қыздарды тарбиялаш керек вот кыргыздар миңдеген жылдардан б деп тарбиялашкан балдар кыздары тилекке каршы кийинки 100 жыл ішінде қырғыздың этно педагогикасы Орыстар орустар бизге өзүнүн образын таңгуулады да жаңы идеяны талкуулады коммунизм социал, социалистик идея интернационализм идея деген дүйнө бүтүн ушуга келет дүйнөдө коммунизмди орнотобуз деген бир ошондой идеология кеттик да ошонун баягы шары менен биз ба баягы кичинекей улут агып кирип кеттик агып жүрүп жүрүп отуруп анан таптакыр орусташып өзүбүздүн баягы улуттук аң сезим дүйнө таанымдан алдағанша чет четтеп кеттик да ошонун ичинде эң орусташкан элдин бири биз болуп калдык да тилекке каршы өтө жаман болду мына ошонун кесепетинен бүгүн кутула албай атабыз да туура бүгүн менимче биз сиз экөөбүздүн маегибиз абдан маанилүү болуп атат тилекке каршы билинбей атып бир саат убакыт өтүп кетиптир баяз мырза бирок мен ойлойм алдыда дагы биз азыр ушундай бир абалда турабыз өзүбүздү өзүбүз таанып билүү үчүн биз сөзсүз өзүбүздүн абалыбызды өзүбүздүн басып өткөн жолубузду ата бабаларыбыздын жашоо турмушуна сөзсүз көз жүгүртүп ошондон сабак алышыбыз керек окшойт да ооба ошондой убакыт келип калды окшойт анан чындыгында сөздөрүңүздө абдан чоң жаны бар ә, маани бар чыныгы ә, өзүнүн мамлекетин элин жерин ойлогон адам сөзсүз бир аз бир аз улутчул болуш керек Біраз аз эмес көп эле улутчул болуш керек эми бул бул жакшы маанисиндеги сөздү айтып аты бир дегеним жанагы ооба доолу болуп деп чыккан адамдар дагы сөзгө асылбасын деген ой ооба ооба эми сизди ушул келип убактыңызды бөлүп баяс өзүңүздүн оюңуз менен улутка болгон жүрөгүңүздөгү жан дүйнөңүздө тынч менен чоң рахмат айтып дагы сиз менен бир жолу жолугуп кызыктуу маек курабыз деген тилек менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыкаасак жакшы рахмат сизге чоң рахмат ишиң ийгиликтүү болсун жакшы рахмат